Жаңы жыл алдындагы каалоолордун кабыл болушуна, алдыга койгон ой максаттардын ардын аткарылышына тилектешмин. Себеби биздин окуучуларыбыз жакшы окуп, мыкты адис болууну талбай иштеп, ата-энесин кубантууну, аны менен кошо ата мекенинин атын чыгарууну, желегин бийик желбиретүүнү каалайт деп бекем ишенемин. Ошондуктан 2024 жылы баарыңардын аруу тилегиңер аткарылсын деп тилейли. Агай эжейлериңерди, ата-энелериңерди бизди кубантып, албан-албан ийгиликтерди жараткыла. Аракет кылып, максаттарыңарга жеткиле. Менин кичинекей досторум, биз өтүп бараткан жыл тууралуу да сөз кылып, аны таарынтпай узатып коёлу. Мен силердин атыңардан жалпы элибизге бакубатчылык, тынчтык жана ийгиликтерди тартуулаган үчүн узап бараткан жылга Кудайга ыраазычылыгымды билдирип, рахматыбызды айталы. Чындыгында эле бул жыл ар бир баланын, ар бир үй бүлөнүн, ошондой эле мамлекеттин эсинде кала тургандай ийгиликтерге жетиш алдык десек болот. Силер дагы 2023 жылы мен олимпиададан орун алгам, мен спорттогу жетишкендигим үчүн грамота алгам, мен көркөм өнөр боюнча өлкөмдүн желегин желбиреткем же эң жакын досума жардам бергем деп өтүп бараткан жылды жылмаюу менен эстегиле. Ошол көз ирмемдер жүрөгүңөрдө жакшынакай элес болуп көпкө чейин сакталсын.